Bir дәрігер психиатр аға келген бейтапқа аның бардық ауруларының себебі ес алуының жетішсіздігінде деп айтқан. Ал доктор адамдарды ес алғанға үйреткен. Негізгі кеңеш бейтап бардық көйгөй менен түшүктерін унутуп, алар тууралуу ойлонбошу керек болчу. Психиатр мындай деп ынандырчу. Эгерде адамдар жумасына бир эле жолу жагымсыз учурлар менен түшүктөрүн ойлобой койгондо жана толук кандуу эс алганында психиатриялык ооруканаларга муктаждык жаралбайт эле. Акыл жана рухий энергиянын запасын толтуруп алгыла деп Кудай бизге аптанын бир күнүн бөлүп берген. Библияга ылайык бул күн ишемби күн. Анда эмне үчүн машаякчылардын көп бөлүгү жекшембини ыйык тутушат? Эгерде сизди жыл сайын туулган күнүңүз менен өз туулган күнүңүздө эмес, башка күндөрдө каалагандай куттуктай берсе, жагымдуу болобу? Менимче бул жагымсыз. Бүгүнкү күндө ишемби күнү менен дагы ошондой жагдай болуп жатат. Адамдын Кудай менен болгон өзгөчө мамилеси үчүн бул күндү Кудай өзү ыйыктаган. Адамдар болсо ага башка күндү арнап жатышат. Бул Кудайга жагабы?